Улуу сөөлөт бак күтүп, улут болуп, улуу доордо дуулады. Алтын, күмүш, жез темирден жасалган, ар заманды багындырган куралы куу дүйнөнүн сая түшпөй артынан комуз менен ырдан канган кумары. Улуу Баян уюткусун иритпей, улут наркын бизге чейин улады. Эркиндигин сакташ үчүн элинин нече нече эрдин башы кулады. Тайгак кечүү тагдыр менен тирешип, тайгак кечүү тар жолдордон чубады. Аңсап күткөн, азап тартып саңгылым азаттыгын кайра алган убагы. Уюткулуу асылдарды айтайын, уксун мени, уксун мени кыргыздын кыз уланы. Астында парыш келип алкынган, үстүндө эл колунда куш калкынган, кыяр баскан эскирбестен элдиги кыргыз деп кылым жолун алкынган. Даңазалуу тагдырында тарыхын дастан кылып бизге мурас калтырган. Улуулуктун уюп калган мечени, улуу тоолор, улуу элдин мекени, калпагынан дастанынан билинет кыраан кыргыз кандай улут экени. Элин баккан жаттын көзүн каратпай, жерин тапкан жетели журт таластай, Коңурбайды жөө калат деп боор уруп, колго түшкөн атын берген талашпай, басынтпаган тууган тургай душманын, баатыр барбы бул ааламда Манастай? Кара кылды как жаралган калысы, көкүрөктө кайнап турган намысы, көркү болуп улуу көчтүн, ак сөздүн, кут мекенге баштай турган багыты. Асыл бакай, кан көкөтөй, бай Жакып, ак балталар аксакалдын нагызы. 90унда кай күрөшкө салсаң да, топуракты жыттабаган далысы. Эркиндиктин туусун бекем кармаган кан кошойдой болот кыргыз карысы. Койнунда бар катып жүргөн такасы, оюнда бар уулга берер батасы. Кара шорго калса дагы төрө жайып, калыбынан кемибеген сапаты. Келечек деп, аманат деп жашаган кан бакайдай болот кыргыз атасы. Кыялдардан өчпөс болгон элеси, кыраан жетпес бийик сабыр сереси, кылымдарды тарашадай как жарган, закымдаган акыйкаттык жебеси. Элин сактап, уулун сайган өлүмгө курман жандай болот кыргыз энеси. Кайненесин таңып алып жонуна, каралдысын бекем кысып бооруна, желдей жортуп таман этин тилдирип, жесирликтин түшкөн таштак жолуна. Жеткилеңдүү, кан уулу деп өстүрүп, жетимдигин туйдурбастан оюна. Эрезеге жеткен кезде Семетей эр Манастын туусун берген колуна. Кымбат үлгү кыран энең, канекей, кыргыз элим, кыйла заман дооруна. Тагдырына болбочудай арманы, тай журтунда эркеледи, чаргады. Эл Манасты кең таласты уккан соң, эркеликтен эч бир неме калбады. Буларны таптап жүрүп кыш кылган Семетейдей болот кыргыз балдары. Эр элдин зарын билиши, элге нуска эскирбеген бириши, эрендердин эбегейсиз эмгеги, эркиндиктин эл колуна тийиши. Эл жер үчүн, улут үчүн жан кыйган эр Жусуптай болот кыргыз жигити. Элге минбей, жерге минсе тактысы, эңшерилбейт падышанын бактысы. Элин коргойт, жерин коргойт көзүндөй, эзелтеден эрендердин жакшысы. Тазалыкты бир өзүнөн баштаган Раззаковтой болот кыргыз башчысы. Агылышар алып дайрадай күрпүлдөр. Манас айтат, манасчылар күн түндөп, акыйкаттын дүбүртүнө кошулуп, алып учат эл жүрөгүн дүрсүлдөп. Аруулукка башын ийип куу турмуш, аалам турат талчыбыктай сүлкүлдөп. Саякбайдын Манасына бой эрип, заманалар үргүлөшөт бүлкүлдөп. Ай күн түгүл сырын билген жылдыздын, абалтадан акыл артык кыргыздын, адам уулу ишенбесең сен мага, Айгүл сөзүн акылыңа сыйгызгын. Акча үчүн боорун тешип жер суунун, адам пенде байыганга тырмыштың. Тар кыяда жол талашып калдактап, такасы жок чобур аттай жылмыштың. Айтматовдун маңкуртчулук баяны алдын алат адамзаттык кылмыштын. Адамдыкты, табигатты даңктаган кыргыз ою ойлорундай Чыңгыздын. Кедейлерди соруп турган элимдей, келберсиген канбектерге ийилбей, акыйкаттын ачык айтып көзүнө, асыл элим кастан болуп бириндей. Кылымдарга чындык үчүн өртөккөн кыргыз токтоп. Мегер кылар жандуу жансыз бүтүндөй, мекен суусу ыйык элес күндөй, дайралардай жан дүйнөнү сугарган нагыз күлшар толкуп күйлөр жеттиң үзүлбөй, көп аспаптын түп атасы чынында комуз өзү бүтүн аалам үкүмдөй. Канындагы касиетин ойготкон көө бар бекен көөлөрүмдүн күчүндөй, кайрып кайрып касиеттүү күлчеткен кара молдо ак комуздун жүзүндөй. Комуз болсо Ачкычындай ааламдын. Кыргыз күнүсү Молдокеңдин күнүсүндөй. Тынса душман койдун дагы жүнүндөй, жан дүйнөңдө эмне калат күбүлбөй? Санааңда сөз обоң калат түпкүрдө, сансыз баардык замандарга бүлүнбөй. Жайдары бир эркин заман келгенде, жайнап чыгат кырдын кызыл гүлүндөй. Таң шыбырда булбулундай бейиштин тарых сырын сездириптир жүлүндөй. Каары катуу Ыстакең да үнүнө күлгөн дешет жаздын жарык күнүндөй. Кыргыз ыры ырларындай атайдын, кыргыз үнү Баетовдун үнүндөй. Көрүнбөй, дири таза Ала Тоонун төрүндөй, кышта жылуу, жайда салкын туп-тунук, кыргыз бейли чалкар ысык көлүндөй, кыр жондордо жоткон илмир сыяктуу, кылчокудан даңкы калган бөлүнбөй, суудан чыккан сүлүк кара ат минеп, сыйкыры бар Сулаймандын мөөрүндөй, кыйырларды, кыйындарды сыптанткан кыргыз өңү Сүймөнкулдун өңүндөй. Эртең даңкы элде жашай сүйөнүп, кыргыз сансыз, а Кыргызстан жапжалгыз, каскар кайда чаң кызуундай сүйөнүп, кыраандардан.